Анан Казангап түшкөн поезд жүрүп берди. Эки тарапта сүткө жуулгандай ак боз тала. Сүткө жуулган ак боз тала бетке жабылып, түндө көрчү түш болуп калып жатты. Паровоз арылдап күүлөнгөн сайын кар тозоңдуу ак бороон бетке чаап, күйүп жаткан көмүрдүн жытына аралаш атам замандан берки калган кар жыты бешинеге уруп баратты. Казангап паровоздун айнегинен баш багып, ушул сары өзөктүн кышта ызгаар жайда ысык шамал абасын өпкөсүнө толтура жутуп, бу эрме чөлдүн кан тамыры өзүнүн кан тамыры менен түбөлүк бир тамыр экенин сезип баратты. Бул аймакта алынгандардын баардыгын кумбелге чогултчу. Баардыгын катар-катар тизип, аты жөнүн чакыртып вагондорго бөлүштүрүп салып жөнөтчү. Ойдо жок иш мына ушунда болду. Казангап өз тобу менен вагонго түшкөнү шартылдашып баратканда кимдир бирөө кокустан колтуктап тартып калды. Асанбаев, Казангап. Асанбаев ким? Катардан чык, мага кел. Казангап буйрук аткарды. Асанбаев менмин. Документиңди алып кел. Туура экен, өзү тура. Мени менен жүр. Казангап алиги кишини ээрчип, станциянын ичиндеги аскер чогулчу жайга барды. Алпарып алып алиги кишинин айтканын кара. Асанбаев сен болсоң кылчайбастан үйүңө кет. Аңдадыңбы? Аялдабай кайт. Түшүндүм, деди эчтеме түшүнбөгөн Казангап. Түшүнгөн чүнүгүң болсо жөнө. Бул жерде бутка илешпе, башың бош. Жөнөтүп жаткан калың топ ызы чуунун ичинде Казангап эсин жыя албай калды. Оолу бошотуп жатканына бир кубанып алды да кайра жүрөгүн зырп эткизген бир сезимден улам дене боюн муздак тери басты. Де ошондон де муну билген соң топту жиреп сүзүп өтүп аскер чогултаар начальникке жетти. Ой, кайка жумдасың? Деп тыгылышып турган эл жаалап жиберди. Ашыккан иш меники, эшелонум жөнөп атыры. Ашыккан иш меники деп жиреп өттү. Махорканын түтүнү быкшыган, телефондору тынбай чырылдаган бөлмөдө стол кучактап отурган кишинин элдин баары жаалап турган экен. Казангап жулунуп жетип барганда тиги киши мырыя карады. Сага не керек? Не жумуш менен? Мен макул эмесмин. Неге макул эмессиң? Атамды ак жеринен айдап жиберишкен экен. Ал кулак эмес болчу. Кагаздарыңызды аңтарып көрүңүзчү. Атам орто чарба киши болчу. Токто, сага не керек? Атам жөнүндө мени согушка албай жатсаңар туура эмес. Эй, сен эмнеде былжырап атырсың? Кулак-сулак деп кайдагы унутулган кепти айтып, көктөн түшкөн сүп, өзүң кимсиң? Борондулук Асанбаев деген болом. Начальник тизмени карап калды. Бай эле ошентпейсизби? Кулак-сулак, батырак, шатырак деп баш айлантың го. Сеники бронь тура, жаңылыштан чакырылыпсың. Темир жолчуларга тийбегиле, иш ордунда калсын деген жолдош Сталиндин буйругу бар эмеспи? Бар анда, бактың бар экен. Бирок ишти иштей бересиң, аңдадыңбы? Акшам болгондо жолоочулар жол арытаар аягына жакындагандай болушту. Жүргөн багыт кайрадан темир жолго жакындатып, нары өткөн бери өткөн поезддердин вагондору айра тааныла баштады. Сары өзөктүн эрме чөлүндө поезд составынын ноттору жылдыз курттай көрүнүп, чыгыштан батышка, батыштан чыгышка кербен тарткан паровоздордун доошу угулуп калып жатты. Бир кызыгы, алыстан караган көзгө тиги сызмада бараткан эшелондор оюнчук болуп көрүнөт. Кеч жууктаган сайын көктөмдүн табынан алган жарытпас жылуусу муздап, кара күйгүм катуулап басып келатты. Биз түн караңгылыгынан күн жарыгына чыгып бараткандай болдук. Алаңгыча башта санаага келбеген, улуу асмандан тийген улуу жана күчтүү күндүн жарыгына учуп кирдик. Көз уялтып тунук, таза, түпсүз, кыйырсыз кеңдикте көлбүп турган жарык дүйнөгө туш келдик. Бу биздин галактика. Тиги жарык чачкан биздин эге. Жакында биздин токой төш көрүнөт, деди лингвист аял. Чын эле космостук, ченемсиз бийиктиктеги жайыл кененден биз жаңы күндү көрдүк. Аны булар эге деп аташат экен. Күчөнүп чачкан нуруна жана көлөмүнө караганда булардын жараткан эгеси биздин күндөн алда канча чоң. Айтмакчы, токой төш планетасындагы сутке 28 саатты түзүп, бул дүйнөнүн биздин дүйнөгө салыштыргандагы бир топ айырмачылыктары да тиги жарык чачкан эгесинин касиеттерине жараша болуу керек. Анын баарын биз кийинки кабарларыбызда же паритетке кайтып барганыбызда айтып беребиз. Азырынча кээ бир маанилүү маалыматтар жөнүндө учкай сөз. Токой төш планетасы бийиктен биздин жерге окшош. Биздикинде эле атмосфералык булуттар каптап турат. Бирок 5-6 миң метрге төмөндөп чүп барганда тигилер бизди Атайы планетасын айланта тааныштырып учту. Мына ошондо көргөнүбүз укмуш, тоолору, керме кыркалары, адыр чыбырлары жапжашыл, ара жерлеринде күмүштөнгөн дайралары, деңиздери жана көлдөрү күзгүдөй жаркылдайт. Бирок планетанын кай бир жайларында, айрыкча чет жака уюл тараптарында кара буурул бороон тынбай согуп турган, тирүүлүк жок гер сары так болуп көрүнгөн чөлдөрү да бар экен. Баарынан бизге катуу таасир калтырганы шаарлар менен кыштактары болду. Токой төштүн ландшафтындагы акылдан жаралган бул конструкторлук курулуш аралдар урбанизациянын эң бийик деңгээлине жеткендиктерин айкындап турат. Бул планетаны жай кылган көгүлтүр чачтуулардын шаар куруш өнөрүнүн жанында Манхэттен эсепке кирбей калат.
Токой төштүктөрдүн өздөрү биздин көз карашта ааламдагы акыл эстүү жандардын өзгөчө феномени. Аялдардын баланы боюна көтөрүшү токой төштүн убактысы боюнча 11 айга созулат экен. Өмүрдүн узактыгы аябагандай, бирок өздөрү коомдун жана жашоо максатынын башкы проблемасы деп өмүрдү дагы узартуу проблемасын эсептешет. Булар орто эсеп менен 130-150 жашка чыгат. Кээ бирөөлөрү 200 жыл жашайт экен. Планета калкынын саны 10 миллиардтан ашуун. Биз азыр көргөн билгенибизди көгүлтүр чачтуулардын тиричилик мүнөзүн жана бул цивилизациянын жетишкендиктерин системалаштырып баяндоого чамабыз жок. Ошол үчүн бул дүйнөдө бизди таң калтырган көрүнүштөр туурасында үзүл-кесил кабарлап жатабыз. Булар күн энергиясын, так айтканда эге энергиясын жылуулук жана электр энергиясына айлантып алууну билет. Бул аракеттердин пайдалуу коэффициенти биздин гидротехникалык амалдарыбыздан алда канча жогору. Баарынан да булар күндүзгү жана түнгү абанын температуралык айырмалык энергиясын синтездештире билет экен. Булар климатты башкарып алыптыр. Бизге планетасын көрсөтүү үчүн айланта учканда учар аппарат кандайдыр нур жиберип, булуттардын чокмуноктошкон тобун заматта таратып жиберип жатты. Аба массасы менен океан жана деңиздердеги суу агымына кадимкидей таасир эте алышаарын да билдик. Ошону менен булар планета үстүндөгү нымдуулук жана температуралык режимдин процессин башкарып турушат. Ал гана эмес, гравитацияны башкарууну да үйрөнүп алыштыр. Ошол билими жылдыз аралык учууларында жардам берет экен. Анткени менен булардын алдында чечилбеген өтө ири проблемалар бар. Андай проблемаларга биздин билишибизче жерде биз али туш боло элекпиз. Булар кургакчылыктан жапа чекпейт, анткени климатты башкарып алышкан. Жердин калкынан 2,5 эсе ашык калкы боло туруп, азык-түлүк өндүрүүдөгү дефицит дегенди билишпейт. Бирок планетанын бир топ аймагы жашоо тиричиликке жараксыз болуп баратыптыр. Андай жайларда тирүү жандыктын бири калбай кырыла берет экен. Бул иштен күйүү деген нерсе дешет. Биз планетаны айлана учуп байкоо салганыбызда токой төштүн чыгыш капталынан кара буурул бороон көргөнбүз. Бу балким биздеги жанартоо процессине окшоп кетер, же планета түпкүрүнөн нур бүркүп, сыртта жай таралышынын таасиридир. Айтор планетанын ичинде жүрүп жаткан кандайдыр коркунучтуу кубулуштун натыйжасында үстүңкү катмар өз структурасын жоготуп бузулуп бараттыр. Өсүмдүк жаралчу кыртыш бүтүндөй күйүп кетип жатыптыр. Токой төштүн ошол капталындагы аймагы биздин Сахарадай келген чөл азыркы убакта көгүлтүр чачтуулардын тиричилик жайын четинен жалмап келаттыр. Булар үчүн эң чоң коркунуч мына ушунда. Булар планетанын түпкүрүндө жүрүп жаткан процессти башкарууга али жетише элек экен. Ошол иштен күйүп жок болуу процессине каршы күрөшкө эң мыкты күчтөр, илимий жана материалдык аябагандай каражаттары жумшалган. Булардын жылдыздар системасында ай жок, бирок биздин айды билишет. Анда болуп кайтышыптыр. Биздин айда булардын планетасын каптап келаткан баледен куруган деп жоромолдошот. Аны угуп биз санаага түштүк. Айдан биздин жерге чейинки аралык аз гана эмеспи? Алигидей бале каптаса каршы алышка биз даярбызбы? Анда тышкы жана ички мүнөздөгү натыйжалар кандай болот? Жерде бүтпөгөн чыр-чатактардын айынан интеллектуалдык өсүшүбүздө көп мүчүгөн экенбиз деп ойлобойбу адамзат? Ошол учурда Токой Төштандын илимий чөйрөлөрүндө жалпы планеталык дискуссия жүрүп жатат. Дискуссиядагы негизги маселе ички күйүүнүн сырын ачууга жана бул потенциалдык катастрофаны токтотуунун амалын издөөгө күч аракетти мындан ары дагы арбыта бериш жөнбү? Же эрте жарыкта аалам ичин аңтарып, тиричиликтин зарылчылыгына ылайыктуу башка бир планета таап алып, келечекте Токой Төштүн цивилизациясын бүт оодуруп кеткидей жана аерде кайрадан жаңырткыдай кылып планетанын бүт калкын көчүрүү максатка ылайыкпы деген маселе. Каяка, кайсы планетага көз түшөрү азырынча белгисиз. Азыркы планетасында деле дагы миллион жылдар бейкут жашай берүүгө шарт бар. Бирок ошо миллион жылдардан кийин келчү балени булар азыркы элдин башына түшкөн түйшүк көрүп, ошол алыскы келечектин тагдыры туурасында аябай кыжаалат ойго батып, жигердене киришип калыптыр. Көзүм өткөн соң мага десе, чөп чыкпай калсын деген тетири ой эч биринин башына кирген эмеспи? Жалпы планетанын дүң продукциясынын кыйла бөлүгү түпкүрдөгү ички күйүүнүн токтотуу күрөшүнө жумшаларын билгенибизден кийин биз алигидей бузукулуктуу ойго алганыбызга уялып калдык. Булар азыр жанагы акырындап жалмап келаткан чөлдүн жолун башынан аягына тосуш үчүн абыдан терең бургулоо аркылуу түпкүрдөн кайнап соолууга узак мезгилдерге бөгөт болчу зат куюп жатышыптыр. Айтууларына караганда мындай иш-чара планетанын ядролук ички реакциясынын жүрүшүнө тоскоол боло алат имиш. Албетте, булардын коомдук жашоосунда да акыл эс эзелтен кыйналып келаткан нравалык, моралдык, интеллектуалдык мүнөздөгү проблемалары болуш керек жана бар. Бейпичиликтин кандай бийигине жетишпесин, 10 миллиардтан ашуун элдин бир жашоосу бейкут өтүп жатпаса керек. Бирок таң кала турган бир нерсе, булар мамлекет деген эмне экенин, курал жарак деген эмне экенин, согуш деген эмне экенин билишпейт экен.
Илгерки тарыхында балким согушта мамлекет, акча дегендер жана да аларга байланыштуу коомдук мамилени башка категорияларда болгондур. Анысын так айта албайбыз, бирок азыр ушу мезгилде зордук зомбулуктун институту болгон мамлекет, күрөштүн өзүнчө бир формасы болгон согуш деген түшүнүктөрдү булар таптакыр элестете алышпайт. Биздин жердеги басылбаган көп согуш тууралуу айтып берсек, анда биздин адамзат жоругу макоолук же маселе чечүүнүн айбанчылык түрү болуп көрүнөр беле деп ойлойбуз. Булардын турмушунун уюштурулуш калыбын биз жердиктер ойлоо стереотипибиздин кесепетинен түшүнө бербейбиз же таптакыр түшүнө албайбыз. Булар күрөшүүнүн бир түрү болуп эсептелчү согуш дегенди планеталык коллективдүү аң сезимден биротоло жоготкон деңгээлге жеткен экен. Ошондон улам цивилизациянын бул формасы кыял санаа жетчү аалам аймагында эң алдыңкы цивилизация болуу керек. Булар мезгил менен илимдин өсүүсүндө генендиктин гумандууланышы, акыл эстүү жандардын бүткүл өмүр максаты болуп калуучу жана ошону менен бирге дүйнөлүк эволюциянын жаңы, жогорку түбөлүктүү фазасында өнүгүү, улана берүүчү илимий деңгээлге жетишиптир. Биз салыштырылбас нерселерди салыштыргыбыз жок. Кези келгенде биздин жерде да адамзат ушунчалык улуу прогресске жетишер, азыр ушу күндө да сыймыктанаарлык жетишкендиктер аз эмес. Ошентсе да бир ой бизди бушайман кылат. Тарых деген согуштардын тарыхы деп өзүн өзү ынандырып алып, адамзат бүгүндө трагедиялык жаңылыштын тоомунда турбасын. Бүгүнгө чейинки биз өсүп өнүгүп келаткан жолубуз башынан натура болсо анда кандай, андай болсо биз кайда баратабыз? Бу тарых жолу бизди кайда алып барат? Тарыхыбыздын бу жолу андай натура болсо адамзат айыбын мойнуна алып, жалпы башына түшчү катаклизмден сактанып кете алабы? Жазмыштын буйругу менен жерден четки коомдук турмуш күбөсү болуп туруп, ойубуз оңго, санаабыз санга бөлүнөт. Жерликтердин келечегинен чочулайбыз жана жакшылыктан үмүт кылабыз. Үмүтүбүзгө таяныч болор мынабу коом алга умтулган жүрүшү, согуш менен чечилүүчү карама каршылыктарды билбеген улуу коомдун өрнөгү турбайбы аламда? Өздөрүнүн галактикасынан тышкары алыскы бир галактикада жер деген бар экенин токой төштүктөр билишет. Булар жерликтер менен байланыш түзүүгө умтулат. Жөн гана кызыккандан эмес, өздөрү айткандай акыл эс феномендин салтанаты үчүн, цивилизациялардын тажрыйбаларын алмашуу үчүн, аалам интеллектин алып жүрүүчүлөрдүн акыл ою менен рухунун өнүгүшүндөгү жаңы доордун урматы менен байланыш түзүүгө умтулат. Байланыш жөнүндөгү аракеттеринде көздөгөн максаты биздин ойго келгиден алда канча чоң жана терең. Ар кандай энергия качандыр бир кезде деградация болорун жана ар кандай планета бир кезде өчөрүн ойлонуп, булар дүйнөдөгү акыл эстин эки бутагынын аракетин бириктирсек, табияттагы жашоо өмүрдүн узактыгын чексиз кылууга жетишер элек деген максатта биз менен байланыш түзүүгө умтулушат. Булар миллиард жылдардан кийин болчу акыр заман проблемасы менен алпурушуп, ааламда бүт тирүү жандар жашай ала турган жайды уюштуруунун космологиялык проблемасын азыртан иштей баштаптыр. Учаар аппараттары жарыктын ылдамдыгы менен учалган булар жерге азыр деле жетип бара алгыдай, бирок жерликтер өздөрү чакырбаган соң жулунуп кирип барыштан тартынышат. Жерликтердин макулдугу болмоюнча жетип барганыбыз чакырылбаган коноктой болгонубуз дешет. Ушуну менен бирге булар биз менен таанышууга көптөн бери шылтоо издеп жүрүшкөнүн айтышты. Биздин космостук станцияларыбыз орбиталарында узакка жүрүп калгандан кийин жолугушуунун маалы жакындады деп ойлошуп, алгач кол сунууну өздөрүнө алган экен. Аябай даярданып, ылайыктуу учурду гана күтүп турушкан экен. Эки ортодогу орбиталык станцияда туруп калганыбыз үчүн булар менен жолугушуу бизге туш болгон тура. Булардын планетасында биздин пайда болушубуз албетте укмуштай жаңылык болду. Ушуга байланыштуу эфирде бүтүн планеталык телеконтакт жүргүзүлдү. Мындай салтанат айрыкча чоң майрамдарда гана өткөрүлчү экен. Айлана тегерегибиздеги абанын ичинен планетанын миңдеген километр алыстагы жандарын көрүп, ошол эле учурда алар бизди көрүп, куудуу кашында турган кишилер менен сүйлөшкөндөй өз ара сүйлөшүп, күлүшүп, кол алышып жаттык. Токой төштүктөр келишимдүү жандар болот экен. Ар кимисинин өз кебетеси бар. Улут мамлекет деген жок болгону менен түз турпаттары өз алдынча. Көгүлтүр чачтары да баары бирдей эмес. Ошо көгүлтүрдүн түсү чымкый көктөн булаңгыр көгүшкө чейин бири-биринен айырмалана берет экен. Бирок карыялар биздегидей эле көгүш буурул, анан агала болуп карайт экен. Ар кандай этникалык топтордон тургандыгын билдирип, антропологиялык типтери да ар башка. Ушул маалыматтар жана мындан башка да таң каларлык көп нерселер жөнүндө биз кайра паритетке же биротоло жерге кайтканда айтып беребиз. Азыр кайтар кеп мында. Токой төштүктөр паритет байланышынын системасы аркылуу бул кабарды берсеңер деп суранышты. Жерликтер ылайык көргөн учур шартта жер планетасына барсак деген ниетибиз бар дешти. Ага чейин жылдыз аралык ортодо жолугушуп турар станциянын программасын иштеп чыксак дешет. Ал станция алгачкы жолугушуулардын орду болсо,
Андан кийин демейки катташуунун жолдогу бекети болуп калар эле. Булардын сунушун биз жердештерибизге жеткирели деп убада бердик. Бирок ушуга байланыштуу бизди кооптоткон башка нерсе бар. Биз жерликтер менен ушуга окшогон планета аралык жолугушууга даярбызбы? Акыл эстүү жандар катарында мындай ишке өсүп жетилдикпи? Азыркыдай ич ара ажырымчылыгыбыз жана карама каршылыгыбыз күчөп турган шартта бүт адамзаттын атынан, жердин атынан шайланып чыга алабызбы? Атаандаштык, курунамыз күчөп кетпесин үчүн бул маселенин чечилишин бууга берсеңер деп суранабыз. Бул да сөз болгондо вето менен кыянатчылык кылышпаса экен. Өзгөчө шарт болгондуктан бул жолу ветонун укугун жоюп салса деп суранабыз. Өзүбүздүн космостон санаа жеткис алыста туруп, алигидей күдүк ойлоо бизге өтө оор, бирок биз назили жерликпиз да. Жер планетасынын жарандарынын кылык жоругун жакшы билебиз да. Акырында өзүбүз жана биздин жорugубуз тууралуу айталы. Орбиталык станциядан жоголуп кетишибиз силердин араңарда канчалык дүрбөлөң чүрүп, кыйын чараларды колдонууга мажбурлап жатканын биз толук түшүнөбүз. Силерди ушунчалык тынчсыздандырганыбызга аябай өкүнөбүз. Бирок биз туш болгон жагдай дүйнөлүк тажрыйбада ушунчалык бөтөнчө болгондуктан өмүрүбүздөгү эң улуу иштен баш тарта албадык. Баш тартууга акыбыз жок деп эсептедик. Катаал регламенттин кишилери боло туруп, алигидей максат үчүн биз регламентти бузууга аргасыз болдук. Макул, биз айыптуу бололу, тиешелүү жазабы салалы, азырынчаны кое туралчы, туюңгула. Биз ааламдан кабар жибердик. Буга чейин белгисиз болгон күндөрдүн чыгаан күнү Эге жылдыз системасынын силерге белги берип жатабыз. Буга чейин белгисиз болгон күндөрдүн чыгаан күнү Эге жылдыз системасынан силерге белги берип жатабыз. Көгөлтүр чачтуу токой төштүктөр азыркы замандагы цивилизациянын эң бийигин жараткандар. Булар менен жолугушуу бүт жер бетиндеги турмушка, бүтүн адамзат тукумуна жакшы өзгөрүштөрдү киргизиши мүмкүн. Эң оңолу жердин кызыкчылыгы үчүн биз ушундай ишке бара алабызбы? Бул планеталыктардан бизге келер коркунуч жок. Дейинкиси биз ошондой пикирге келдик. Бирок булардын тажрыйбасын үйрөнүп, биз турмушубузда дүйнөнү курчаган энергия алуудан баштап, куралсыз, зомбулуксуз, согушсуз жашоого жетишкидей өзгөрүш жасар элек. Бу кыял жерликтердин түшүнө кирбеген кыял көрүнөрү шексиз, бирок Токой Төш планетасындагы турмуш так ушундай курулган. Массасы боюнча жерде эле геобиологиялык жайды жайлап туруп, булар ушундай түшкө киргиз кыялдагы бейкут бейпилдиктин деңгээлине жеткендигине биз салтанаттуу түрдө күбөгө өтө алабыз. Ой жүгүртүүнүн бүт ааламдык жогорку цивилизациялык мүнөзүнө ээ болгон жандар боло туруп, булар акыл эс боюнча туугандаш жерликтер менен эки тараптын даражасы жана каалоосуна жооп берерлик формадагы ачык айрым байланыш түзүүгө даяр. Жерден тышкаркы цивилизацияны ачканыбызга кумарлануу жана таң калуу бүт акыл эсибизди бийлеп алганы менен биз баары бир эртерээк кайтууну көксөп турабыз. Кайтып барып биздин галактикадан четтеги, жаратканы эге болгон системадагы бир планетадан көргөн билгендерибизди эл журтубузга кең кесирип баяндап берүүгө куштарбыз. 28 сааттан кийин, башкача айтканда байланыштын ушул сеансынан туп-туура 1 саатка өткөндө кайра өзүбүздүн паритетке учуп жөнөйлү деген ойдобуз. Паритетке жеткен соң биз толук бойдон бир башбордун бийлигине моюн сунуп беребиз. Көрүшкөнчө кош болгула. Күн системасына учуп чыгаардын алдында паритетке кайсы маалда жетерибизди кабар кылабыз. Ушуну менен Токой Төш планетасынан берген биринчи кабарыбызды аяктайбыз. Жакында көрүшкөнчө. Үй бүлөлөрүбүзгө кабатыр болбосун деп айтып коюңарды көптөн көп суранабыз. Паритет космонавт 1-2, паритет космонавт 2-1. Орбиталык паритет станциясындагы мындай чектен чыккан окуяны териштирген конвенция авианосецинин бортундагы өзгөчө полномочиясы бар комиссиялар 2 бөлүнүп кеңешип бүткөн соң, ар кимиси толук составы болуп, өз-өзүнүн жогорку инстанциялары менен консультация өткөрүү үчүн учуп кетишти. Авианосецтин бортунан учкан бир самолет Сан-Франциского курс алды. Аздан соң экинчи самолет карама-каршы багытка Владивостокко курс алды. Конвенция авианосеци дайыма турган баштагы ордунда, Тынч океандын Алеуттан түштүгүрөөк тарабында турду. Авианосецте тартип бекем сакталууда. Ар ким өз ордунда, ар демеге даяр. Баары унчукпайт. Эч кимиси лам дебейт. Бул кыйырда поездер чыгыштан батышка, батыштан чыгышка байма-бай каттап турат. Темир жолдун эки тарап кыйырында ээн тала эрмечөл, сары өзөк жатат. Гринвич меридианы сымал бу кыйырда алыс жакын аралыктын эсеби темир жолдон башталат. Поездер чыгыштан батышка, батыштан чыгышка байма-бай каттап турат. Аза көчү Энебейттин жолун кадыресе арбытып койду. Күн чоң шашке болуп, ошол жеткен ордуна туруп алган сайт. Сары өзөктүн чөлү калыбын жазбай кадимкидей сый баштады. Бирде саатын
Бирде күндү, бирде алдыда керилип жаткан жайыкты карап коюп, бороонду Эдигей жол жүрүш ойдогудай эле баратканын өзүнчө белгилейт. Жанагыдай эле буурасы маң желип өзү алдыда, анын соңунан прицеп тарткан трактор келет. Анын соңунан дөңгөлөктүү экскаватор Беларусь коңузча күржүңдөп калбай келет. Жолборс болсо тилин салаңдатып желе жорто капталда. Кызыгым кургур деп ичинен күрсүнөт Эдигей. Адамдын башы ой ойлобой тура албайт экен го. Бу тоголок теменин жаралганын карасаң, кааласаң каалабасаң деле ойдон ой туула берет. Кыяз өлөр өлгүчө ушу калыбынан жазбайт го. Жолду катар санаасына ардемелер кире бергенден улам Эдигей ушундай бүтүмгө келип өзү күлдү. Толкунду кубалаган толкундардай болуп, ой артынан ой чуурат. Бала чаганда күн шамалдап турганда Арал деңизинин жээгине отуруп алып, тетигинде ак чалгын болуп жаралган толкундар келе оргуштап кайнап, буурул жалданып, толкундан толкун жаратып, күркүрөп шаркырап жээкке жетип турарын карай берчү. Түгөнбөгөн ошол жүрүштө деңиздин жан кыймылы туулуп өлүп жатар эле. Ошондо бала кыялы ак чардак болуп, толкундун үстүнөн кайкып учкусу, улуу суунун күжүрмөн жашоосун бийиктен көргүсү келер эле. Көктем алдындагы сары өзөк чөлдүн муңайым тунжуроосу, бууранын арышкере бир калыпта желгени бороонду Эдигейди телмелтип ар кандай ойго салат. Барар жол алыс болгон соң Эдигей да башын чулгубай келген ойго сүңгүп кире берди. Каранар алыс жол жүргөндөгү адатына салып кызый берди. Нымшыган денинен каңырсыган кычкыл-жыт буруксуй баштады. Кулак астынан желкесинен соккон жыт каңылжарды жарат. Жарайсың деп Эдигей өз алдынча буурасына ыраазы боло күрсүнөт. Тердей баштаган экенсиң го. Чат каягың көбүктөнө баштаган бебем. Буурасыңда. Бууралык жытыңын күчүн кара. Заарың күчөп келаткан экен, Бороонду Эдигейдин эсине өткөн күндөр түштү. Казангаптын акыл токтотуп күчкө толуп турган мезгилиндеги кай бир окуялар да түштү. Анан калса ачуу жумалык болуп, көкүрөгүн түбүндө сакталып калган кусалыгы кайра козголду. Келме келтирип тобо кылса да болбоду. Жүрөгүн мыкчыган ал кусалыкты кайрадан бекитип, ойлонбой коюш үчүн ал үстү-үстүнө келме келтирди. Ага да болбоду. Акылы кой десе да, жаны сүйрөп чыга берди. Бороонду Эдигей өз алдынча түнөрүп, ансыз да маң желип бараткан буурасын теминип камчыланып жиберди. Шапкесин чекесине чүрө тартып катуулай жүрдү. Артындагыларга кылчайып койбоду. Арттан келе берсин, адашып калышпас. Аялына да сырдашпаган, Казангап гана кезинде адатынча калыс бүтүм чыгарган ал жоруктар менен арттагы жаштардын иши эмне деди өзүнчө. Казангап гана түшүнмөк. А болбосо Эдигей алда качан бороонду разъездинен изи сууп жоголмок. Ошол 51-жылдын аягы кышында разъездге бир үй-бүлө жан келди. Эрди катын 2 баласы менен, уулдарынын улуусу Давул 5те, кичүүсү Эрмек 3 жашар экен. Абуталип Куттубаев өзү болсо Эдигейге курбал экен. Ал согуш чыгаардан мурунку жылы айылдык мектепте мугалим болуп иштеп, анан согуш чыгаар менен аскерге алыныптыр. Зарипа экөө согуш бүткөн жылы үйлөнүшүптүр. Буяка көчүп келгичекте Зарипа да баштапкы класстарга мугалим болуп иштеп жүргөн экен. Анан тагдыр айдап келип, экөөн ушу бороондуга баш калкалаткан экен. Булар ойлогон ой менен эмес, кыстаган турмуштун айынан Сары өзөктүн чөлүнө жер ооп келишкени обол көргөндө эле түшүнүктүү болгон. Абуталип менен Зарипа башка кай жерге болбосун орношуп, иштеп кетчү немелер экен. Бул жайга келгендери аргасыздыктан болуптур. Көпкө чыдап тура алышпайт го. Бүгүн болбосо дагы бир күнү башы оогон жакка кете беришер деп ойлошту оболу бороондулуктар. Булардан белдүү не бир эр-азаматтар бу жерге камалып калышкан эмес. Эдигей менен Казангап экөө да ушул ойдо болушту. Антке менен Абуталиптин үй-бүлөсүнө баары тең бат эле ылымтылаш болуп кетишти. Кишичиликтүү, маданияттуу немелер экен. Жашоосу гана жармач, эрди катын экөө тең эл катары иштейт. Экөө ийилип эңкейип шпал ташыйт, көк муштун болуп кар тазалашат. Иши кылып темир жол жумушчусунун мойнундагы милдетин аткарып жүрүштү. Абуталип согуштан немистердин туткунунда болуп чыккан үчүн жапа чегишкени болбосо, ынтымактуу, мунасалуу үй-бүлө экен. А кезде туткун болгондорду мурдагычлап чыккынчы катары, эл душманы катары жектеш калып калган. Бороондулуктар анысын анчалык этибарга деле албады. Туткунда болсо болгондур. Акыр түбү согуш жеңиш менен бүтпөдү. Өткөн дүйнөлүк аламатта адамдар кандай гана күндү көрбөдү. Далайжан азыр ушу күндө да жанын коер жер таппай тентип жүрүшпөйбү. Согуштун суук илеп көлөкөсү дале адамдардан калбай ээрчип келет. Ошон үчүн бороондулуктар жаңы коңшунун тынчын алып сурай беришпеди. Көргөн азабы, иште калган арманы ансыз деле арбын окшойт. Жараатын тырмап не кылалы деп жайына жон коюшту. Бара-бара Абуталип менен ынак болуп кетишкенин өздөрү да байкабады. Акылдуу киши экен. Эдигейге жакканы Абуталип кор абалында кордугун билдирбейт. Тагдырынан алыш айтып, гейи бербей даражасын бийик кармап жүрөт.
Дүйнөдө болуп аткан нерселер менен эсептешпей коймокпу. Башына түшкөн мүшкүл бешинесиндеги тагдыр экенин жакшы түшүнөт окшойт. Аялы Зарипа да ушул жагдайды жакшы аңдап алган көрүнөт. Башка түшкөн мүшкүлдү тартыш керек экенине, иштеринен моюн сунуп, турмуштун маңызын экөө өз ара ысык мамилесинен, өз ара камкордугунан тапкандай. Дүйнөнүн ызгаар шамалынан экөө бирин-бири ошол ысыкчылыгы менен калкалашып, балдарын корголошуп, ошону менен коргонушуп турушкандай. Муну Эдигей кийин түшүндү. Айрыкча Абуталип үй бүлөсүнөн четте бир күн чыдай албагыдай. Балдары ал үчүн бүтүн бир дүйнө, колу бошой калса эле балдарына үйрүлөт, кат сабат үйрөтөт, ар кандай жомок, табышма койлоп айтып берет, жаңы оюндарды ойнотот. Аялы экөө ишке кетишкенде алгачкы күндөрү балдарын кепесине камап кетип жүрүштү. Агай экөө бала чыдап карап тура албады. Балдарды үйүнө алып келип алчу болду. Жаңы келгендердикине караганда Эдигейдин үйү жылуу эле. А кезде жашы оңолуп калган. Эдигейдин эки кызы да эсине кирип калган кез. Абуталиптин балдары менен тең. Бир жолу иштен кайтып келатып, балдарына кирген Абуталип мындай деп калды. Эдигей, мен балдарыма кошуп сенин кыздарыңды окутайын. Мен балдарым менен бекерчиликтен оораланып жүрөт дейсиңби? Бирге ойноп көнүшүп алышты. Күндүзү силердикинде болсун, кечкисин биздикинде. Муну эмнеликтен айтты дебейсиңби? Эл журттан чет бу жайда албетте жашоо кызыксыз. Мына ошол үчүн балдардын көзүн ачуу керек. Жаштайынан билим керек болор кез жакындап келатат. Азыркы балдар чоң кишилердин билгенин билүүсү зарыл. Антпесе чоң билимге баш багып кире албай калат. Абуталиптин бул аракеттеринин маанисинде Эдигей кийин алиги жаман окуядан улам түшүндү. Көрсө бороондун шартында Абуталип балдарына берер колунан келген жалгыз жардам ошол тура. Ал билгендей эле ашыккан экен, өз билимин көбүрөөк үйрөтүп, балдарынын сезимине өзүн тереңирээк сиңирип, алар менен кошо өзү көбүрөөк жашап калууга ашыккан экен. Кечкисин иштен келген Абуталип менен Зарипа өздөрү менен Эдигейдин балдарына мектеп бала бакча уюштуруп жиберишчү. Балдар тамга таанып, эжелеп окуп үйрөнүп, ар кандай оюндарды ойноп, мелдешип сүрөт тартышып, тигилер окуп берген китептерди кунт коюп угуп, ар түрдүү ырларды жаттап, ырдап калышты. Балдардын бул сабагы Эдигейди кызыктырчу болду. А кээде кире калып, карап отурар эле. Үкү бала да башта бирдемени шылтооламуш болуп жүгүрүп келип, кыздарынын окуганын кызыга карап отурат. Эдигей жетін албайт, жүрөк элжирейт. Билимдүү киши, окутуучу деген ушундай тура. Чоң эле кишилер бала менен бала болуп, балдарга кандай мамиле жасаарын карап отуруш өзүнчө кызык. Мындай учурда алаксытпаш үчүн Эдигей бурчта тынч отурат. Үйгө кирип келгенде болсо дароо баш кийимин алат да, кеч жарык, бала бакчага 5-чи окуучу келди деп кирет. Анын келип турганына балдар да көнүп калды. Кыздарынын кубанганын айтпа, атасынын көзүнчө аябай тырышат. Балдар жылуу отурсун деп Эдигей менен үкү бала алмак салмак от жагып берип турат. Ошо жылы бороондуга ушундай үй бүлө келип баанектеп туруп калды. Анан калса мындай кишилердин турмуш жолу дайыма кыйчалыш болот тура. Абуталип Куттубаев немистердин туткунунда гана эмес, бакыт сынабы шорунабы, түштүк Бавариядагы концлагерден бир топ туткундар болуп качып чыгып, 43-жылы Югославия партизандарына кабылыптыр. Согуш бүткүчөктүү Югославиянын боштондук армиясында жүрүптүр. Ошол жерде жарадар болуп, ошол жерде айыгыптыр. Югославиянын күжүрмөн ордендери менен сыйланыптыр. Партизандык гезиттерге анын эрдигин жазып, сүрөтүн чыгарыптыр. 45-жылы мекенине кайтып келатып, текшерүү электен өткөрүү комиссиясынан өтүп жатканда, ошонусу аябай жардам берген экен. Концлагерден качып чыккандар 12 туткун экен, 4-өө гана аман калыптыр. Советтик текшерүү комиссия Югославия боштондук армиясынын бөлүктөрү турган жерге атайын барып, югославиялык командирлер баштагы советтик туткундардын партизандарга катарлаш фашисттерге каршы күрөшүүдө бирге согушкандары туурасында, андагы моралдык жана аскердик сапаттары туурасында кат жүзүндө пикир жазып беришкени алиги 4-өнө аябай колдоо болуптур. Иши кылып, 2 ай бою сандаган текшерүүлөрдөн, сурактардан, кездешүүлөрдөн өтүп, кээде жаны кашайып, көбүнесе үмүт тилеги кубат берип, акыры укугунан ажырабай, бирок аскерден кынтыгы жок кайткандай артыкчылыгы жок болуп, өзүнүн Казакстанына кайтып келди. Ага Абуталип Куттубаев капа болбоду. Согуштун алдында география сабагынын мугалими эле. Ал ишине кайра турду. Ошол райборбордогу мектепте баштапкы класстарга сабак берген жаш мугалим Зарипаны жолуктурду. Эки жаңа бакыт тең келген мындай окуялар сейрек кездешсе да болот эмеспи? Антпесе турмуштун турмуш экени кайсы. Ал ортодо жеңиштен кийинки 1-жылдарды өттү. Шаң салтанаттын артынан кансыз согуштун каңырсыган жыт урду. Каңырсык жыт күчөгөндөн күчөдү. Согуштан кийин талыкшый түшкөн дүйнөнүн кайрадан тынчы кетип, журт сезими кайрадан кызууланды. География сабагынын кайсы биринде ошол сезимдин учкуну чагылды. Эртедир, кечтир, бу жердеби же башка жердеби, ушул түрдөбү же башкачабы, бирок акыры ушундай окуя болмок. Абуталип болобу, башка бирөө болобу туш келмек.
8 класстын окуучуларына дүйнөнүн Европа бөлүгү туурасында айтып жатып, Абуталип өз баштан өткөнүн сабакка кошуп кетти. Бир жолу концлагердеги туткундарды немистер түштүк Бавария Альпы тоолорундагы таш казуу жумуштарына алып чыгат. Ошондо сакчылардын куралын тартып алып, бир топ туткун качып чыгып, Югославия партизандарына кошулат. Ал кыйын кезең күндөрү Абуталиптин баспаган жери калбады. Европанын жарымын кыдырып, Адриатика менен жер ортолук деңиздердин жээгинде да болду. Ал жерлердин табият шарты жана элинин жашоо тиричилиги менен жакшы тааныш. Анын баары окуу китебинде жазылган эмес. Баштан өткөн, көзү көргөндөрүн айтуу менен Абуталип сабагын мазмундуураак кылайын деген. Тактада илинип турган география картасынын Европа бөлүгүндөгү көк жашыл күрөң жайларын мугалимдин колундагы көрсөткүчү кыдырып жүрдү. Көрсөткүч Европанын тоолорун, жайыктарын, сууларын көрсөтүп, Абуталипке али ушул күнгө чейин түшүнө кирип жүргөн жерлерге да тийип өтүп баратты. Ал жерлерде күндүр түндүр согуш жүргөн, нечен кыш, нечен жай тынбай жүргөн. Ошондой бир согушта душмандын капталдан жаадырган огуна кабылып, Абуталип боорулдуй кулап кетти. Азыр көрсөткүчү ошол каны төгүлгөн кичинекей жерге да тийип өткөндөй болду. Боорулдуй таш менен чөпкө төгүлгөн каны азыр картанын бетине төгүлгөнсүп, Абуталиптин көзү караңгылай түштү, баш айланып кетти. Ошондо боорулдуй тоголонуп баратып да, баш айланып, көзү караңгылап, туткундан бирге качып чыгышкан поляк досун жардамга чакырып кыйкырган, тоо көчүп суулар коңторулуп, Абуталип жанталаша «Казимир, Казимир» деп кыйкырып баратты. Бирок ал кыйкырып атам деп ойлоду. Чынында Казимир досу уккудай үнү чыкпай, жанталашкан арга эле. Ошол бойдон Абуталип партизандардын госпиталында кан куйгандан кийин гана эсине келген. Дүйнөнүн Европа бөлүгү туурасында окуучуларга сабак өтүп жатып, Абуталип Куттубаев башынан өткөн ушунча окуялардан кийин кадимки мектеп географиясына гана тиешелүү маалыматтарды чоочун иш катары кебелбестен айтып берип турганына таң калды. Алдыңкы партадан шак көтөрүлгөн кол анын сөзүн бузду. Агай, демек сиз туткунда болупсуз да? Сумсая тиктеген эки көз ага кадалып, өспүрүм бала башы артына экчелип какайып турду. Кемеек баланын астыңкы тиштери үстүңкү катарын жаап, тиштене турган ушул элеси Абуталиптин эсине өмүр бою батып калды. Ооба, эмне экен? Анда эмне артынып алган жоксуз? Өзүмө өзүм өлтүрүүнүн кажаты канчалык эле, ансыз да жарадар болчумун. Душманга туткун болуп түшпөө керек. Ошондой буйрук бар да. Кимдин буйругу? Жогор жактын буйругу. Аны сен кайдан билесиң? Мен баарын билем. Биздикине Алматыдан, Москвадан кишилер келип турат. Демек сиз жогор жактын буйругун аткарбапсыз да? Сенин атаң согушта болду беле? Жок, ал аскерлерди согушка жөнөтүп турган. Анда экөөбүз бири-бирибизди түшүнүшө албайбыз. Жалгыз айтарым, ал учурда менин башка аргам калган эмес. Баары бир сиз буйрукту аткарышыңыз керек болчу. Эмне эле жабышып калдың деп башка бир окуучу ордунан турду. Биздин агай югославиялык партизандар менен бирге согушкан. Сага эмне жок? Баары бир буйрукту аткарышы керек болчу деп тиги бала жактаганын бербеди. Ал анан балдар классты башына көтөрүштү. Аткарыш керек болчу, аткара алмак эмес, аткармак, кантип аткармак, туура эмес. Мугалим столду тарс бир койду. Токтоткула сөзүңөрдү. Азыр география сабагы жүрүп атат. Менин кантип согушканымды жана эмне болгонумду билчүлөр жакшы билет. Сабакка көңүл бургула. Ошентип кайрадан капталдан душмандын автоматы ок жаадырып, көрсөткүч кармап тактанын түбүндө турган мугалим боорулдуй тоголоно кулады да аккан каны Европанын көк жашыл күрөң түстүү картасын жая берди. Ушул окуя болгон картадагы кичинекей жерди бул жолу да класстан бирөө көрө албады. 3-4 күндөн кийин районодон чакыруу келди. Аерде Куттубаевга кеп сөз айтышпады. Тек өспүрүм жаштарга мурдагы согуш туткуну сабак берүүгө моралдык укугу жок деп, жаакташпай өз ыктыяры менен арызын жазып, иштен бошонуп кетүүсүн туюнушту. Абуталип Куттубаев Зарипа экөө тунуулуу даулду бооруна катып, областтык борбордон алысыраак башка бир районго көчүп кетишти. Бир айылдын мектебине орношту. Там таш табылып, жай алып калышты. Жөндөмдүү жаш мугалим Зарипа окуу бөлүмүнүн башчысы болду. Бирок ошол маалда 48-жылдагы Югославияга байланышкан окуя козголду. Эми Абуталип Куттубаевди жөн эле баштагы согуш туткуну катары көрүшпөй, Югославияда узак убакыт болуп келген шектүү киши катары эсептеп калышты. Ал Югославиянын партизандары менен бирге согушуп жүргөнүн далилдесе да, ага көңүл бурган жан болбоду. Баары эле ага боору ургансыйт, бирок бир да бирөө өз мойнуна жоопкерчилик алууга батынбады. Кайрадан районого чакыртышты. Өз ыктыяры менен иштен бошогон мурдагы жорук кайрадан кайтыланды. Ошентип улам бир жерге көчүп конуп жүрүп, Абуталип Куттубаевдин үй бүлөсү 51-жылдын аягында кыштын кыраан ортосунда Сары Өзөктүн Эрме чөлүндөгү бороондуу разъездине туш болду. 52-жылдын жайы адаттагысынан ашкере ысык болду. Какшыган жер тарс-тарс жарылып, чөлдүн ысып күйгөнү ушунчалык Сары Өзөктүн кескелдириктери да жанын катар жай таппай, адамдардан чочулабай босоого келип калат. Алкымы лакылдап, ачылган оозу жабылбай тамандырыкта турат.
Айры куйруктар болсо салкын издеп улам көкөлөп көзгө илинбей кетет. Анда санда гана коңкулдап үн салып коет да, ошо бойдон бозомок тарта закымданып күйүп турган абадан көпкө үнү кылбай дайынсыз жоголот. Бирок иш деген иш. Поездер чыгыштан батышка, батыштан чыгышка байма-бай өтүп жатат. Бороондор Азиесинен канча поезд беткелишип жолугуп, ажырап өтпөдү. Мамлекеттин улуу хан жолундагы транспорттун жүрүшүнө эч кандай ысык таасир эте албайт. Иш өз калыбында жүрүп жатты. Кол капсы иштөө кыйын. Жылаңач кол менен темир эмес ташты кармай албайсың. Асман очокко көмкөрүлгөн казандай болуп төбөдө алоолонгон күн. Сууну араттагыдай цистерналап ап келет. Разъездге жеткенче кайнаган суудан айырмасы болбой калат. Жонуңдагы кийимиң бир күндө оңуп, экинчи күнү куурулуп чөт. Ушул азыркы ысыктан көрө Сары Өзөктүн кычыраган кышкы чилдеси жеңил сезилет. Ошон үчүн Бороондо Эдигей Абуталиптин көңүлүн жооткотмуш болот. Жыл сайын эле жай мындай ысык боло бербейт. Быйылкысы бөтөнчө болду го, деп өзүн күнөөлдөн бетер актанат. Дагы 15-20 күндөн кийин ысык кайтып калар. Ысыгың менен куру баарыбызды кыйнап салды. Бу Сары Өзөктүн жай күзүнө ишенип болбойт. Бир эле заматта күн бузулуп, өзгөрүлүп да кетет. Анысы жай аягында көп болот. Анан кыш түшкүчө жан жыргаткан мелүүн ырай турган. Мал эт алып семирер маал ошол. Кээ бир белгисине караганда быйылкы күздө ошондой болгудай. Күзгө жарасак анан беймарал кез да келет. Демек келет дечи, деп Абуталип жылмаят. Келет дебесем да келер. Ошонуңа рахмат. Мына азыр мен мончодо отургансым. Өз жаныма кейген жерим жок. Зарипа экөөбүз чыдарбыз. Мындан ордуна да чыдаганбыз. Балдарга жаным кейт. Карап отура албайм. Бороондунун балдары дымыктырган аптаптан эттен түшүп азып кетти. Катаар жер жок. Балдардын жаны жыргаар же бир булак, же бир түп тарак болсочу. Көктөмдө Сары Өзөктүн жайыгы менен жылгасын жашыл ыран каптап жашылданганда аз күн болсо да балдардын жарпы жазылып калат. Бекинчек бекинишип, топ ойноп, же талааны талаалай чаап, сары чычкан кубалап, айдын бети балдардын кыйкырык чуусуна жаңырып турат. Сырттан карап көңүлүң кубанат. Бу жай жан жаныбарды кыйнап салды. Тынч алып үйдө отурбаган балдар талмоорсуп, көлөкөдөн чыгышпайт. Өткөн кеткен поездерди гана ээрчи карап, баш байгып коюп, кайра шылкыйып дубалга жөнөмүшөт. Болгон эрмеге өткөн кеткен поездерди санамай, алардын ичинен канчасы эл ташыган пассажир поезд экенин аныктамай, канчасы товар поезд экенин тактамай. Пассажир поезд разъезден өтүп баратып жүрүшүн жайлатса, токтоор бекен деп балдар көлөкөдөн чуркап чыгышат. Колдорун серепчилеп, ушул поезд аларды салкын жактарга алып кетчиден бетер үмүттөнө карашат. Анан поезддин куйрук вагону көздөн учуп алыстай бергенде балдарды караба. Салкындык деген үмүт тилектери кошо кеткенсип, умсуна тиктеп жалдырай карап калышат. Поездда бараткан пассажирлер кең ачылган терезелеринде туруп барат. Дем кыстыккан вагон ичине чымындарга чыдабай үшкүрүнүп барат. Бирок 1-2 күндө жайылып аккан дайралуу, жашыл токойлуу жайларга жетишерин ченемдеп, камдуу үмүт менен барат. Ошол жайда балдарына боору урбаган жан болбоду Бороондо да. Бирок Абуталиптин бала деп тарткан азабын жалгыз Зарипадан башка Эдигей гана билип жүрдү окшойт. Зарипа экөөнүн ортосундагы алгачкы сөз да ушул тууралуу болду. Ошол сөздө экөөнүн тагдырындагы килит кичине ачыла бергенсиди. Ал күнүчө жолдо иштеп, рельстердин асты аралыгындагы шагылды жаңартып жүрүшкөн. Поезд өткөн сайын жер силкинип, шагыл акырындап эки тарапка куюла берет. Ордун толуктап туруш жолчулардын милдети. Жол үстү тынчымак беле. Поезд дегениң удаама-удаа өтүп турат, ошондуктан ишиң да үзүлгесил. Бирок азыркыдай ысыкта жөн күтүп туруштан эс алуу жок. Кечке бүтпөгөн, жататкан жумуш. Түшкөн маал Абуталип бошогон бидонду алды да, өз айткандай туюкта турган цистернадан ысык суу ап келмейге, ага кошо балдарга көз сала келүүгө кетти. Эки рельс эки жактан алуулуп, илеп уруп турганына карабай шпал санап жөнөдү. Өзүн ойлобой балдарын көрүп коюуга шашып баратты. Башында кубарган чий калпак, уркуйган ийининде оңуп бүткөн, саналуу кабыргаларынан ылдый шалбыраган кир майкеси. Бутунда боолору жок коңултак ботинке. Баскан сайын ботинкеси шпалдан шпалга шалпактап, өзү менен өзү болуп баратат. Артынан поезд кууп жеткенин сезген да жок, кылчайган да жок. «Эй, Абуталип, жолдон чык, сен эмне дүлөй болуп калгансыңбы?» деп кыйкырды Эдигей. Абуталип укпады. Паровоз заңгырап кыйкырганда гана жолдон чыгып, жалылдый жылбышып түштү. Бирок ошондо да жанынан шуулдаган поездге да кылчайбай койду. Машинист муштумун кезеп сөгүнүп баратканын да көргөн жок. Согушта жүрүп туткунда болуп чачына ак кирбеген неме рас анда жаштыр. 19-унда аскерге алыныптыр. Кенже лейтенант болуп согушка кириптир. Бирок ушул жайда чачын агаралады. Сары Өзөктүн ак чачы, овол мурун эки чыкыйы буурул тартып, анан сала араламаган калың чачынын арасында актары көбөйгөндөн көбөйө берди. Жайчылык кез болсо жалдуу жылкыдай болуп, келишимдүү жигит экен. Жайык маңдай, куш мурун, кокосур куюп, эриндери бек калбык, субагай бакыран көз. Абу, жолуң болбоптур.
Сценада Отеллонун ролун ойной турган кейпиң бар деп Зарипа күйгүзө тамашалап калат. Анда Абуталип күрсүнөт. Отелло болсо мит болуп сени муунтуп өлтүрмөкмүн да. Саганын кереги эмне? Артынан поезд жутунуп кирип бараткан поездди байкай албаганына Эдигейдин эси чыкты. Тигил эмне кылганы? Айтсаң боло, деп Зарипаны жекирди. Жолунда баратканга машинист жооп бербейт. Анын бетин аргысындачы, бирок ушуда жорукпу. Зарипа кара көк болуп күйүккөн жүзүнөн терин жеңи менен сүртүнүп оор үшкүрдү. Мен да коркуп жүрөм. Эмнеге? Корком Эдике. Сенден жашырганда эмне? Балдарын ойлоп, мен ойлоп эле жаны кашая берчү болду. Буга тиерде ата-эне агаларымдын тилин албай койбодумбу? Агам болсо жаалы көзүнөн чыгып, өлөр өлгөнчө өкүттөтөсүң. Сен эрге тийбей эле азапка кирип атырсың. Балдарыңдын балдары да туулбай жатып шорго малынган ушул. Тиги сени жактырып тийип жаткан жарыңдын башында мээси болсо, үй бүлө күтпөй асылып өлгөнү оң болор эле. Ошондо жаны жаннатка чыкмак деп бакырган. Биз экөөбүз анын тилин албадык. Согуш бүтөрүн бүттү. Эми тирүү менен өлүүдөн эмне сурак деп үмүттөндүк. Элден четте жүрдүк, төркүндөрүбүздөн кол үзүштүк. Акыр аягында аңдап турсаң, агам арыз жазыптыр. Мен эскерткем, эрге тийишине каршы болгом деп жазыптыр. Анан дагы карындашым менен төтөн жанагы көп убакыт Югославияда болуп келген Абуталип Куттубаев деген неме менен эч кандай мамилем жок деп жазыптыр. Ал ошондон кийин баланын баары кайра башталды. Кайда барып урунсак деле кайра айдашат. Ошентип мына ушул жерге туш болдук. Мындан ары барар жагыбыз жок. Зарипа унчукпай калды да, өчөшкөндө иш баласындагы шагыл күрөктөп кирди. Бет алдыдан келаткан дайыр состав көрүндү. Эдигей менен Зарипа күрөк замбилин ала жол жалынан ылдый түштү. Жакын көргөн кишилер ушундай абалда турганда бирдеме кылып, жакшылык көрсөткүсү келди Эдигейдин. Бирок буларды баскан бала Сары Өзөктүн чегинен тышкары экенин көрүп, аргасы түгөндү. Биз бу жерде турганыбызга көп жыл болду. Силер да эптешип көнүп кетерсиңер. Тирүүлүк барда жашоо керек, деп баса айтты да, Зарипанын жүзүнө тике карап ою бөлүнүп кетти. Ай бечара. Сары Өзөктүн тирилигине ар ким чыдай бербейт. Кышында жаңы келгенде ак жумал эле, эм карачы. Гер сары болуп өчүп баратат. Деп өз ичинен маңдайындагы оңуп бараткан сулуулукка кейиди. Жибектей чачың күнгө күйүп куурады. Салаңдаган кирпигиңде күн табына куйкаланып кеттир. Эриндериң тарс-тарс жарылып кеберсиди. Кыйналды кайран жаның. Бу жашоого көнбөгөн назик жаның. Анткен менен кайраттуу экенсиң. Кайратыңан кайтпадың. Эки балалуу болуп алып кайда кайтмак? Деген менен мыкты жан экенсиң. Ал ортодо күйүп турган ысык абаны куюндатып, автоматтан жааган октой жанды куйкалатып, алиги состав өтүп кетти. Экөө курал жабдыгын көтөрүнүп, кайра жол жалына чыгышты. Зарипа, деди Эдигей келинге кичине кайрат кошуп акыл айтууга. Бу жер чыны балдар турар жер эмес. Мен өз балдарымды карап отуруп жаным кейип кетет. Бирок түбөлүк эле күн ушинтип тийип тура бермекпи? Жакшылыгы болор. Анан калса ойлоп көргүлөчү. Ушу Сары Өзөктө жапа чеккен жалгыз эле силер бекенсиңер. Аз да болсо эл журтпуз. Айланаңарда биз барбыз. Жашообуз ушундай болду деп мөгдөй бересиңерби? Мен дагы ушуну күндө айтам Эдике. Жаратына тийип алар бир сөз оозуман чыкпасын деп тырышам. Кыйналып жүргөнүн кантип билбей коеюн. Туура кыласың. Сага айтаар акылым деле ушул болчу Зарипа. Учурун таппай жүргөм. Өзүң баарын түшүнүп турбайсыңбы? Сөз келгенден айттым да. Кечирип кой.